30 апрелдин эртең мененки саат 7:50 карата расмий маалымат боюнча Кыргыз-Тажик чегарасындагы жаңжалдан каза болгон кыргызстандыктар 13 жетти. Бул тууралуу Саламаттык сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлиги кабарлады. Мекеменин маалыматына караганда жараат алгандардын жалпы саны 134 адам. Алардын 25-ин атайын учак менен Баткенден Бишкекке алып келип 3 ооруканага жаткырышты. 2 бейтаптын абалын дарыгерлер оор деп баалап жатышат. Калгандары орточо жана канааттандырарлык абалда. Кыргызстан менен Тажикстан чектешкен аймакта 28 апрелде чегара чыры чыгып, 29 апрелде абал курчуган. Баткендеги чегара чырында окко учкан аскер кызматкерлеринин аты жөнү такталды. Тактап айтканда шейит кеткен жарандардын бири Кубанычбек уулу Эсентур 30 жашта болчу. Жакындарынын айтымында Кубанычбек уулу Эсентур Ат башы районунун Ак Муз айылында 1991-жылы туулган. Ал аскердик билимди Бишкектеги Суворов окуу жайында алып, андан ары Орусияда уланткан. Кыргызстанда чегара жаатында кызмат өтөп, акыркы жылдары Нарын облусундагы чегара бекеттериндеги атайын кызматкерлердин жетекчисинин орун басары болгон. Ал эми 10 күн мурун алар мобилизацияланып, Баткендеги Фарух анклавы тараптагы чегара бекетине которулган. Жакындары билдиргендей, Эсентур командирлик кылган чегара бекетине тажиктер тарабынан биринчи кол салуу болуп окко учкан. Эсентур 3 бир туугандын ортончусу болуп, атасы жаш кезинде каза болуп калган. Учурда бойдок болчу. Жакындарынын айтымында быйыл күзүндө үйлөнүүнү пландап жүргөн. Президент Садыр Жапаров Баткен облусундагы Кыргыз-Тажик чегарасында чыккан кандуу кагылышуудан каза тапкан мекендештердин жакындарына, үй бүлөлөрүнө жана туугандарына көңүл айтты. Бул тууралуу өлкө башчынын маалымат кызматы билдирди. Азыр жалпы өлкө Баткен облусундагы чегарадагы акыркы окуяларда жакындарын жоготкон кыргызстандыктар менен бирге аза күтүүдө. Жаракат алган жарандардын тез сакайып кетишин каалайм. Мамлекет бардык жабыр тарткандарга ар тараптуу колдоо көрсөтөт, деген президент. Саламаттык сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлигинин берген акыркы маалыматы боюнча чегарадагы жаңжалдан 13 кыргызстандык жаран көз жумду. Тажикстандыктар кыргызстандык айыл башчыны барымтага алышты. Бул тууралуу Баткен облустук ички иштер бөлүмүнүн басма сөз кызматы билдирди. Илейлек районунун Бурбурдук айылында Тажик Республикасынын аскер кызматкерлерине тиешелүү болгон согуштук техникалар айылды аралап жүрөт. Интернационал айылынын жилой дом тилкесиндеги кыргыз жарандарына тиешелүү турак үйлөргө Тажикстандын аскер кызматкерлери кирип алган. Ошол тилкеге жакын аймакта кыргыз жарандарынын экөө каза болгонун тактоо максатында барган Интернационал айылынын башчысын тажик жарандары барымтага алышкан. Бул факт Илейлек районунун ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлерине жана жоруктардын бирдиктүү рейстарына жазык кодекстин 380-беренеси менен катталып, сотко чейинки өндүрүш башталган. Чегаралаш аймактарда айрым учурда ок атуулар болуп жатат. Кырдаалды күч түзүмдөрү көзөмөлдөөдө. Бул тууралуу өкмөттүн Баткен облусундагы өкүлчүлүгүнүн маалымат катчысы Чолпон Бердугулова билдирди. Атышуунун натыйжасында азыркы учурга 134 адам жабыркап, анын 13-ü каза болду. 25 жаран атайын учак менен Бишкек шаарына ооруканага которулуп, 86 бейтап Баткен облустук ооруканага жаткырылган. Илейлек районунун чегаралаш аймактарынан 13.500 адам коопсуз жайга чыгарылды. Ал эми Баткен районунан 7093 адам Баткен шаарына көчүрүлдү. Эвакуацияланган жарандарга жергиликтүү жарандык коргонуу кызматтары тарабынан колдоо көрсөтүлүүдө. Гуманитардык жардамдар жеткирилип жатат деп айтылат маалыматта. Мындан тышкары билдирүүдө Баткен районунун Көктерек айылында 13 үй толугу менен өрттөлгөн. Баткен жана Илейлек райондорунда кеминде 11 айыл, 5 тозот жабыркады. 1 айыл жана май куюучу 27 бекет толук өрттөлдү. Баткенде абал боюнча 2 башка маалымат келүүдө. Баткен облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы Баткен районунда кырдаал турукташып, ок атуулар токтотулганын айтып, Баткен районунун Аксай, Актатыр, Самаркандтек айыл аймактарына өзгөчө тартиптеги күчөтүлгөн режим киргизилген деп маалымдалды. Ага карабай жергиликтүү калк ар жерден ок атылганы угулуп жатканын айтууда. Эскертсек, 30 апрелге огон түнү Тажикстандын улуттук коопсуздук комитетинин башчысы Саймумин Яметов менен кыргыз өкмөтүнүн Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Өмүрбек Субаналиев биргелешкен документке кол коюп, кагылышты токтотууну, аскерлерди жана аскер техникасын мурда жайгашкан жерине алып кетүүнү макулдашышкан. 28 апрелде Кыргыз-Тажик чегарасында чыр чыгып, 29 апрелде да уланган. Соңку маалыматка караганда кыргыз тараптан 134 адам жараат алып, алардын 13-ü каза болду. Тажикстандын бийлиги жабыркагандары тууралуу расмий маалымат бере элек. Журналисттери 90 адам жараат алып, 10-ü каза болгонун билдирүүдө.
Бүгүн 30 апрелде Коргоо министри Таалайбек Өмүралиев Баткенде облустук администрациясынын алдында эл менен жолугушуу өткөрдү. Бул тууралуу жергиликтүү маалымат булактары жазды. Өмүрбек Субаналиев элди сабырдуулукка чакырып, кырдаал акырындык менен жөнгө салынып жатканын билдирген. Жолугушууга вице-премьер-министр Артем Новиков жана өзгөчө кырдаалдар министри Буулбек Ажыкеев да катышты. Алар жарандарды тынчтыкка чакырып, түшүндүрүү иштерин жүргүзүүдө. Жетекчилер элге жардам берүү, тамак аш жеткирүү иштерин уюштурууга көмөк көрсөтүүгө чакырды. Биринчи вице-премьер-министр Артем Новиков башында турган жумушчу топ иш алып барууда. Эскерте кетсек, 28 апрелде Баткен районунун Көк Таш айылындагы суу бөлүштүрүүчү жайга Тажикстандын жарандары видео көзөмөл орното баштаган. Көп өтпөй эки элдин жарандары бири-бирине таш ыргытуудан абал курчуп кеткен. Баткендин Аксай, Актатыр, Самаркандтек айыл аймактарына өзгөчө кырдаал режими киргизилген. Мындан сырткары чек арадагы абалга байланыштуу облустук штаб түзүлгөн. Баткенде Кыргыз-Тажик чек ара тилкесиндеги кагылышууда жабыркагандардын 14-ü Бишкектеги травматология жана ортопедия борборунда дарыланууда. Бул тууралуу 30 апрелде саат 10:40 оорукананын жетекчиси Сабырбек Жумабеков билдирди. Анын айтымында бейтаптардын 7-ü аскер, 1-ü милиция кызматкери, калгандары жай тургундар, баары эркектер, аялдар, балдар жок. Бейтаптардын абалын дарыгерлер орто деп мүнөздөп жатышат. Оорукананын 7 дарыгери Баткенге кетти. Жаракат алгандардын 25-и травматология жана ортопедия борборуна, улуттук госпиталга жана улуттук хирургия борборуна жаткырылган. 28 апрелде Кыргыз-Тажик чек арасында чыр чыгып, 29 апрелде да уланган. Баткен жана Лейлек райондорунда атышуу болуп, үйлөр жана имараттар өрттөлдү. Соңку маалыматка караганда Кыргыз тараптан 134 адам жаракат алды. Алардын 13-ü каза болду.